Кутмандуу күн, мекендештер! Бүгүн ачкыч тапшыруу. Бул сделка 26-апрель болуп өткөн, ачкычын бүгүн, 16-май, тапшырган жатабыз. Азыр бул район жөнүндө айтсам, жаңы райондордон экен, деревня Сабурова деп. Мага аябай жакты, айлана тегереги дагы сонун, көңүлдү ачат. Квартира канча бөлмөлүү, канчага алгам десеңиздер, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Жердештер, бүгүн ушу насип, Кудай насип этип болсо, квартиранын ключун алдык. Аябай сонун квартира туш келди ишибизге, насип этип, Кудай насип этип. Биринчиден, ушу Зульфия эжеге, Самурай эжелерге чоң рахмат. Чогуу чуркашып, чогуу издешип, квартираларды карашып, баардык жердештерге насип этсин ушундай квартиралар. KG Недвижимостька чоң рахмат, командаңыздарга, баардыгыңыздарга ушундай үй насип этсин да. Азыр бир айтмакчы, баягындай толкунданып ушундай болуп атат да, оозуман баягындай сөз келбейчи. Москвадан анан үй алып эме алыш оңой эмес экен, кыйынчылыктар болот экен. Анан ошо Зульфия эжелер чуркап, эме кылып, баардыгыңарга чуркап, ошо мына, Кудай кааласа, ключту алдык, үй атыбызга өттү. Келип эле эми жашамай да. Рахмат сиздерге чоң.